بسم الله الرحمن الرحيم. عن علي كرم الله وجهه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. Хазірет Али разиаллаху анху айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ушу шабан айынын 15-түнү болгондо түнүнү туруп намаз окуп өткөргүлө, күндүзүнү болсо орозо карагыла. Себеби Аллах Таала ошол түнү ушу дүйнөнүн асманына түшөт дейт. Жана Аллах Таала рахматы ушу дүйнөнүн асманына түшөт. Ошол 15-түнү күн батар менен түшүп, Аллах Таала өзү бенделерге карап айтат экен: бирдеке сурай турган адам болсо, бендем болсо, сураганын сурасын, берейин дейт экен. Кечирим сурай турган бендем болсо, кечирим сурасын, кечирейин, канча күнөөсү болсо дейт экен. Рызык сурай турган адам болсо, рызык сурасын, мен ошого каалаганча рызык берейин деп, Аллах Таала таң атканча бенделерге ошентип ошол түнү кайрылат экен. Ушул себептен ошол түнү силер туруп намаз окугула, тахажжуд намаз окуп, ошо тилегиңерди Аллах Тааладан тилеп калгыла деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан экен. Абдулла ибн Масуд разиаллаху айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан экен: ким ошол күнү 100 рекет намаз окуса дейт, ошол түнү, шабан айынын 15-түнү 100 рекет намаз окуса, ар бир рекетиге Фатиха сүрөсүн окуп туруп, ага Ихлас сүрөсүн беш жолу зам кылса, беш жолу кошуп окуса, ушинтип 100 жолу окуса, 100 рекет окуса, Аллах Таала 500 000 периште түшүрөт дейт. Баардык периштелердин колдорунда нурдан болгон дептерлери бар и нурдан болгон калемдери бар дейт. Ошонун сообуну ошол калам менен ошол дептерге жазып, кыямат күнгө чейин жазып отура берет дейт да. Ошончолук сооп көп болот экен ошол түнү ибадат кылыш. Аби Наср ибн Саид риваят кылып айтат пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан: ушул шабан айынын 13-түнү болгондо мага Жибрил алейхисалам келди дейт. Айтты: я Мухаммад, тур, сен намаз оку, тахажжуд намазын оку, анан ушу үммөтүң жөнүндө эмне максатың болсо, сурагын, Аллах Таала берет деп Жибрил алейхисалам буйруду дейт. Кийин пайгамбарыбыз туруп тахажжуд намаз окуп, таң атканча, анан тилеген тилектерин тиледи. Эртең менен таң учурунда Жибрил алейхисалам келип: я Мухаммад, Аллах Таала сага үммөттөрүңдүн үчтөн бир бөлүгүнү берди деди. Үммөттөрүңдүн үчтөн бир бөлүгүнү шапаат кылууга акың бар деди. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ыйлап туруп: калган эки бөлүгүнү эмне болот экен деди. Дегенде, аны мен билбейм, Аллах Таала өзү билет деп чыгып кетти Жибрил алейхисалам. Анан ошол 14-күнү, 14-түнү дагы келип, Жибрил алейхисалам пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды ойготуп: тур, сен тахажжуд намаз оку дагы, үммөтүң жөнүндө кандай тилектериң болсо, Аллах Тааладан тилеп калган, бүгүн кабыл боло турган күн, дубалар кабыл боло турган түн деди. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам туруп, ошол күнү да таң атча намаз окуп чыкты. Кийин таңга маал Жибрил алейхисалам келип туруп: сага башараттар болсун, сүйүнчүлөр болсун, сага үммөтүңдүн үчтөн эки бөлүгүнү Аллах Таала берди деди. Үчтөн эки бөлүгүнү сага берди, ошолор шапаат кылышка акың бар деди да. Ошондо пайгамбарыбыз дагы ыйлап туруп: анда калган үчтөн бир бөлүгү эмне болот, алар дозокко түшөбү андай болсо дегенде, аны мен билбейм деди Жибрил алейхисалам, Аллах Таала өзү билет деди. Анан чыгып кетти. Эртеси күнү 15-түнү болду дейт. Ушу шабан айынын 15-түнү болгондо дагы Жибрил алейхисалам пайгамбарыбызды тургузуп: туруп, сен намаз оку, тахажжуд намазын оку, үммөтүң жөнүндө кандай тилегиң болсо, тилегин, Аллах Таала берет деди. Ошол күнү да намаз окуп чыкты. Эртең менен анан Жибрил алейхисалам келип, сүйүнчүлөп. Пайгамбарыбызга айтты: «Сага өтө өтө сүйүнчүлөр болсун, сен сүйүнгүн, үммөттөрүңдүн баардыгын сага тапшырды. Үммөттөрүңдү сен өзүң билесиң, кимисине шапаат кыласың, кимисин бейишке киргизесиң, кыскасы, баардыгын сен өзүң ыктыярыңа тапшырды Аллах Таала», — деди. Бирок ким Аллах Таалага ширк келтирген болбосо, ким Аллах Таалага ширк келтирген эле болбосо үммөттөрдөн, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол үммөтүнө шапаат кылышка уруксатын алган экен да. Анан Жибрил алейхисалам: «Башыңды көтөр», — деди, «асманга карачы», — деди. Асманга ушундай көтөрүп башыны караганда, асманды караса, асман эшиктери бүт ачылган экен. Дүйнөнүн асмандарынын эшик неме периштелери, 7 кат асмандагы периштелер баардыгы арштын атырабына айланып, баштарын саждеге коюп, Аллах Тааланын астында ушу Мухаммад саллаллаху алейhi вассалам үммөттөрү үчүн истигфар айтып жаткан экен да. Мына ошол түнү ушунчалык улуу түн, улуу даражалуу түн экен. Ошол периштелер баардыгы биз үчүн истигфар айтышат экен да. Ошондой болгондон кийин, ошолор биз үчүн айткандан кийин, биз, албетте, сөзсүз ошол түндү өткөрөрүбүздөн колубуздан келген аракетибизди кылып, таат ибадаттарыбызды кылып калышыбыз керек экен да. Иса алейхисалам бир күн бир немеге кетип атат эле дейт сапарда. Бир тоого жетип, ошо тоодун башына чыгып, тоодун башында бир ак ташты көрдү дейт. Баягы таш ушундай жылма, сулуу, өтө бир кооз таш экен. Ошол таштын аягы өтүп, буягы өтүп, Жибрил алейхисалам баягы таш сүттөй аппак таш экен, айнектей сылык таш экен. Таң калып олтурганда Аллах Таала вахий кылган экен: «Я Иса, сен ушу ташты көрүп таң калып атасың, мындан да таң калуучураак нерсени көрсөтөйүнбү, айтайынбы сага?» — деген экен да. «Я Рабби, мейли, мындан да таң калуучу неме нерсе бар?» — дегенде, ошо таш жарылган экен. Таш жарылып, көрсө, ичинде бир ак сакал адам намаз окуп отурган экен да. Сакалдары аппак, нурани адам намаз окуп отурат экен, алдында жүзүм турат экен. Анан Иса алейхисалам таң калып, баягы ошо карыяга: «Мага кабар берчи, сен кандайча адамсың, бул неме деген окуя, бул алдыңда жүзүм турат?» — десе, «Ооба, бул күндө мага бир куша жүзүм пайда болот, ошону жеп, оозумду ачып, ушуну жеп, оозумду бекитип, орозо кармап, түнү күнү менин ишим ибадат кылууда», — деген экен да. Кийин Иса алейхисалам сураган экен: «Сен канча жылдан бери ушу таштын ичинде жатасың?» — дегенде, баягы киши айткан экен: «Мен 400 жылдан бери ушундамын», — деген экен да. 400 жылдан бери ошол таштын ичинде түнү күнү бирдей таат ибадат кылып жаткан экен баягы киши. Ушунда Иса алейхисалам таң калып, Аллах Тааладан сураган экен: «Я илахи, ахалакта халкан афзала мин хаза? Мына бул бендең бул көрүнүшү билинип турат, өзүңө өтө бир таза, жакын бендең экен. Мындан да жакыныраак бенде сага болобу?» — деп сураган экен да. Ошондо Аллах Таала вахий кылып айткан экен: «Я Иса, акыры заманда акыркы менин эң бир сүйүктүү пайгамбарым Мухаммад деген пайгамбар чыгат, анын үммөттөрү болот. Шабан айы келгенде, ошо 15-түнү ошо бир түн ибадат кылып чыкса, бул карыянын таштын ичинде 400 жыл түнү күнү ибадат кылып чыгышынан да ал мага жакыныраак болот, анын сообу көбүрөөк болот», — деген экен да. Ушунда анан Иса алейхисалам айткан экен: «Лайтани кунту мин уммати Мухаммад, аттең, мен ушу Мухаммад пайгамбарга үммөт эле болуп калганда болмок экен. Бир кичине бир амал кылып койсо деле, ушунча көптөгөн илгерки үммөттөр өмүрү бою кылган соопторуну бир күндө эле, бир саатта эле Аллах Таала берип коет экен», — деп аттен кылган экен. Аллах Таала бул акыркы замандын үммөттөрүнө, бенделерине өтө ушундай жеңилдиктер берген экен. Ушинтип кээ бир убакыттарды улуу кылып коюп же кээ бир жерлерди улуу кылып коюп, ошонун себеби менен Аллах Таала биздерге ушундай көп соопторду берет экен. Ушундай, мисалы, Рамазан айында же Мухаррам айында же Шабан айында, ушундай убактарда улуу убактарды табып, ибадат кылып койсок, өтө ушундай сооптор көп болот экен. Же кээ бир жерлердин да ушундай улуулугу бар. Мисалы, мына Меккеге барганда Масжид Харамда эки рекет окусаң, эки рекетиң 100 000 рекетке барабар болот. Ошондой бул акыркы заман үммөттөргө Алла Таала өтө өтө көп жеңилдиктер берип, рахматтарын төккөн. Негизи мына Ражаб айында да окуп өттүк, айтып өттүк, ошондой таат ибадаттар кылып, орозо кармаса, ал денесини күнөөдөн тазалайт дейт. А бул Шабан айында ушундай таат ибадаттар кылып, орозо кармаса, ал жүрөгүнү тазалайт дейт. Анан Рамазан айы келгенде ал орозо кармаса, ал рухуну тазалайт дейт да. Эне ушул 2 ай баягы ошо Рамазан айга акырын денесин тазалап, жүрөгүн тазалап, анан Рамазан айга жеткенден кийин руху тазаланып, баягы адам энеден төрөлгөн таптаза болуп чыгып кетет экен. Ушу 2 айдын биринин артынан бири келиши да бул баягы ошо Рамазанга ушу бенделерди акырындап даярдаш үчүн экен да.